Кыргыз мамлекет университети. Башта айттым, эми ошол обслуживание үлгүсүн көрсөтүп чалды. Кечээ өзүңүздөр көрдүңүздөр, баардыгы кыргыз, ушул Каныкей энебиздин, Айчүрөк энебиздин формасы да. Жакшы бизди тосуп алды. Бул өтө күчтүү официалдуу бир көрүнүш, торжественность десек да болот, салтанаттуулук да бар, официалдуулук да бар. Шөкүлө кийели дегенбиз, анан возрастыбыз 70ке Рахмат. жакындап калыптыр. Анан менин билишиме караганда, ар бири сатып алыптыр ошол форманы. Бул эми, менимче, кыргыздын улуттук кийимдерине мындай рекламалоого дагы өтө чоң үлгү көрсөтөт да, себеби ютубтан көрүп калышыбыз мүмкүн дагы, кандай бир нан менен кыргыздын. Баягы биз глобализация, азыр биз тиги Европадан келип, ата салтыбыз, нактуулугубуз баары үзүлүп калды деген сөз эмес, нактуулугубуз сакталып турат экен. Нактуулуктун кандай белгисини булар көрсөтүп салды, рахмат, Алла ыраазы болсун. Анан мына бири бирибиз менен баарлашып, үй бүлөбүздүкү сурашып билдик. Нурсабет, баарыбызды мына Карыбек менен Айна бизге өтө жакын жыл жүрдү, 5 жыл. Анан Карыбек менен кечээден бери сүйлөшүп атам. Мен кудайга чындап ыраазы болуп атам, булар абдан жакшы семья күтүшүптүр, үлгүлүү семья десек болот. Айнагүл байбиче болуптур, байбиче дегенди. Балдар, эми курчаштар, курчаштар, карабай. Эмеге чейин, тамакка чейин бир. Мынакей, экинчи күндөн үчүнчү күн кетип атат. Кудайга шүгүр, шүгүр кылабыз. Ушул нерсени жеткиргенге, ошон үчүн эми Кудай баарыбызга ден соолук берсин биринчиден. Аман эсен көрүшүп атабыз. Анан эми мынакей кыздар, балдар, мына мен кечээ беш алтоо менен 46 эме көрүшө элек экен. Мынакей, Кудайдын эме насиби менен көрүшүп, сүйлөшүп дегендей. Экөөбүз 2 күндөн бери кучакташып жатып. Ооба, эч ажырашпай атабыз. Кучакташып. Анан эми Карабат кичине жүрүшүп болобуз эки. Анан негизи мына куттуу өзү жалпы эмеден ушу 6 айдан бери келатат, жер тандап, жер тандап, жер жакпай, Сары-Өзөн чүй келип, аяк жакпай, анча келип, ал жакпай, анан бүт келип, анан ушу Талас жерге келгенде, мына ушул жер менен кубулмат болду деп, куттуу баягы Манас баба ушул жерден орун алып калып, кыргыздын башын коштуруп, мынакей ошонун идеясы бүт эле биздин көрсө жашоо турмушубузда бар экен бүт эле. Ошол ишин арбай колдосун. Эме, Мадилбек, мына кызмат кылган баардыгыңарга рахмат. Анан эми куттуу баягы Талас жергесинде кечээ мынакей Каныкей апанын, Айшөрөк апанын булактарынан жакшы ниет тилек кылып туруп, суубуздан ооз тийдик. Анан мына бүгүн, андан кийин жанагы токоюна бардык дегендей, бүгүн мына бул жерде дагы жакшы тилек максат менен даам ооз тийгизип узатып атасыңар. Эми рахмат силерге. Мына ушул жерде кечээден берки кандай каалоо тилек айтылды, ар кимдин оюнан чыгып, ошонун баардыгы кабыл болсун. Ушу Манас атанын арбагы ыраазы болсун, колдосун деп айтпаш керек, ыраазы болсун. Чоролор менен, башкасы менен бүт жакшы ошол жерде айтылган каалоо тилектин баары кабыл болуп, Кудай таалам жакшылык берсин, ден соолук болсун. Анан эми дасторкондо эмнеден каалоо тилек айтылбайт, себеби дегенде кичине болсо да өмүр ушу дасторкондун келгенде токтоп калат экен, себеби ушу айтып алсын, айтып алсын, ошон үчүн ушу. Өмүрүбүз токтоп турабы? Анан кийин, ооба, өмүрүбүз Өмүр токтоп турат. токтоп турат экен. Токтоп турат экен. Бир эле мезгилде токтойт кеч эмес беле? Ошон үчүн эми эмне каалоо тилек айтсак, кабыл болсун. Силерге Кудай ден соолук берсин, өмүр берсин, баардыгыбызга чогуу берсин. Баардыгы. Келеңки жылы атбашыктарбы, нарындыктар, ошол Кудай кааласа, ошол жерге да, Мадилбек, чогуу барганга Кудай насип кылсын. Жана оору сыркап атканыбыз оорудан айыгалык, башкабыз башка жакшы болуп, соо саламат болуп, бир жакшылыкта жолугалы. Мынакей, мынакей кыздар, балдар, мынакей. Серпүү. Жанагы өзү. Кымыз ичкиле, кыздар. Ошол жанагы силер айткан жанагы 80-эме 75тен 80-жылганга чейинки биз өз алдыбызча бир Баягыдай. сарыбоз балапан Жашоо. болуп келип, анан кайра табын учуп кетип, мына эми жолугуп атабыз мынакей. Кудай ушуну куткузун дагы, Кудай насип кылып, мындан кийинки жолугушуулардын сапары узак узак болсун, а. Рахмат. Узак узак ченебейли, узак узак болсун, бар бололу. Рахмат. Себеби кыргыздар эч убакта ассалам алейкум деп учурашкан эмес, арбагыла деп учурашкан да. Эң туура. Арбагыла, бар болуңуздар деп. Арбагыла. Давайте, алгыла. Алгыла. Шеке, ал. Алгыла. Жок. Алгыла, эй, давайте. Шеке. Мындан кийин Арбаңыздар учурашкан. Манас дайыма арбагыла, арбагыла учурашкан да. Ошо арбагыла учкенде беш нерсе болор экен: ден соолук, беш соолук. Эми Матай келип, силерге куюп берип турам. Арбагыла, ден соолук, өмүр болсун, бала чакаң аман эсен болсун, Асыл. тууган туушкан аман болсун, өмүр болот, беш нерсе бар экен. Асыл. Ассалам алейкум дегенде жүзүбүз жарып калды, көрүштүк деген экен. Ассалам ушул экен. Бегим кан. Бегимкан, алат окшойсуң, ал. Ошо. Бурул. Узатынан. Ой, ырдайт, эме. Давай. Алдым, жасап алдым. Сөз сүйлөйт окшойбуз эми. Өзүбүздүн салтыбызды кылат окшойбуз. Мына Кудайдын буйругу менен, Бияк уккула. Кудайдын буйругу менен баардыгыбыз чогулуп, баарлашып, сүйлөшүп атабыз. Эгерде ушул Кудайдын буйругу болбогондо, жолугуппак эмеспиз. Ооба. Бул Талас жерге бизди жакшылап конокко чакырып, коноктоп аткан жигиттердин ичинде Үсөн, Карыбек, Мадылбек, Бурул барат, Бурул кайда турат? Бурул, бекте Айна жигит, кыскасы, кызматкарлар ичинде. Демек, Үсөн, баардыгы мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ошол обслуживаниянан Айтпай кетип атыр. Башта айттым эми. Биринчи эле айтты. Башта айттым. Эми ошол обслуживаниянын үлгүсүн көрсөтүп салды. Кечээ өзүңүздөр көрдүңүздөр. Баардыгы кыргыз.